Туугандар, ассаламу алейкум! Сиздер менен Барып KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн болмушунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Бул сиздер экранда көрүп жаткан уруктук кочкор сатылат. Жашы эки тиш. Жашы эки тиш, а? Бомбанын козусун козусу, а? Бомбанын козусуну козусу дейт. Машалла, жакшы эки тиш уруктук кочкор сатыкка чыгып жатат. Боюн бийиктиги канча чыкты? 96бы? 96 чыкты, туугандар. Талаада жүрөт экен, а, бирок бакпай да экенсиң. Талаада жүрөт экен, туугандар, бакпай эле айдалып жүрөт экен. Аштаган жакшы уруктук кочкор сатыкка чыгып жатат. Жашы эки тиш, боюн бийиктиги 96 чыкты, 95ке өлчөп аларсың дейт. 95ке өлчөп ала берсин, а? 95ке өлчөп ала берсин дейт. Келип, бул энебиздин дагы бою өтө бийик экен. Мынакей, туугандар, эки баш чыгат, а? Эки баш чыгат, бомба линия, баасы 80 000 кеми бар. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен, ал жагын сүйлөшөсүздөр. Бою 96, экинчи кочкор дагы чыгарабыз, видеону толугураак көрөбүз. Туугандар, бул экинчи кочкорубуз жоон жолпу келген. Боюн бийиктиги канча чыкты? 94, а? 94, 95 чыгыптыр. Келип өзүңүздөр өлчөп ала бересиздер. Эки тиш, аштаган жакшы уруктук кочкорлор. Улуу аканын короосунан, а? 750. Улуу аканын короосунан 750 деген кочкордун козусу. Туугандар, муну жүнүн эрте алып берген экен, пух чыгарып бериптир. Жүнүн көтөрө элек маалында алып берген экен. Жүнүн көтөрө элек маалында алып берген экенсиң да. Жүнүн көтөрө элек маалында алынган экен. Жоон жолпу. Баасын канча койдуң? 80. Баасы 80 000, а? Кем болот, а? Ооба. Кем болот экен, туугандар. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Таштак айылында турат. Ээсине байланышка чыга бересиздер, доставка болот. Буюрса, лайк, поделиться.